Саламатсыңарбы балдар. Бүгүнкү сабакта биз силер менен жат жазуу жазабыз. Жат жазуу темабыз балдар бакчасы. Анда эмесе дептериңерди ачып, бүгүнкү күндүн числосун жана жат жазуу темасын дептериңерге көчүрүп жазгыла. Анда эмесе мен силерге жат жазуу тексти менен тааныштырайын. Балдар бакчасы. Балдар бакчасы көлдүн жээгинде. Ал жерге кайыңдар, карагайлар, дарактар өстүрүлгөн. Бактар өтө калың, ичи салкын. Анда кооз чымчыктардын сайраганы угулуп турат. Бул жерде көп балдар бар. Алар күндө ырырдайт, бий-бийлейт. Биз силер менен балдар бүгүнкү жат жазуубузда 34 сөз жазабыз. Эмесе жат жазууну баштадык. Абзацтан баштагыла. Ар бир сүйлөм баштамга менен башталат. Сүйлөм бүткөндө чекит белгисин коесуңар. Биринчи сүйлөмдү жакшылап угуп, андан кийин жазууга киришкиле. Балдар бакчасы көлдүн жээгинде. Балдар. Бакчасы. Көлдүн. Жээгинде. Сүйлөм бүттү. Эми жазылган сүйлөмүңөрдү текшергиле. Балдар бакчасы көлдүн жээгинде. Кийинки сүйлөм. Ал жерде кайыңдар, карагайлар, дарактар өстүрүлгөн. Жаңы сүйлөмдө баштадык. Ал жерге кайыңдар, карагайлар, дарактар өстүрүлгөн. Сүйлөм бүттү. Текшеребиз. Ал жерге кайыңдар, карагайлар, дарактар өстүрүлгөн. Жаңы сүйлөм. Бактар өтө калың. Жазабыз. Бактар өтө калың. Сүйлөм бүттү. Бактар өтө калың. Жаңы сүйлөм. Ичи салкын. Салкын. Сүйлөм бүттү. Жаңы сүйлөм. Анда кооз чымчыктардын сайраганы угулуп турат. Анда кооз чымчыктардын сайраганы угулуп жазабыз балдар. Угулуп турат. Сүйлөм бүттү. Эми жазылган сүйлөмүңөрдү текшергиле. Анда кооз чымчыктардын сайраганы угулуп турат. Жаңы сүйлөм. Бул жерде көп
көп. Балдар бар. Бул жерде көп балдар бар. Жаңы сүйлөм. Алар күндө ырырдайт, бий бийлейт. Алар күндө ырдайт, бийлейт. Сүйлөм бүттү. Текшеребиз. Алар күндө ырырдайт, бий бийлейт. Биз жат жазуубузду жазып болдук. Эмесе жат жазуу текстин дагы бир жолу мен силерге окуп берейин. Силер биринчи сүйлөмдөн баштап кайра баштан текшерип чыккыла. Балдар бакчасы. Балдар бакчасы көлдүн жээгинде. Ал жерге кайыңдар, карагайлар, дарактар өстүрүлгөн. Бактар өтө калың, ичи салкын. Анда кооз чымчыктардын сайраганы угулуп турат. Бул жерде көп балдар бар. Алар күндө ырырдайт, бий бийлейт. Ушуну менен биздин бүгүнкү сабагыбыз соңуна чыкты. Кийинки сабактарга чейин сак саламатта тургула.